Толагай түнде коркунучтуу фильм көрүп отурганда кенет артында бир көлөңкө козгалгандай болду. Сол сәтте жүрөгү кеудесинде катты сога баштады. Әр согусу бурунгудан да жылдам эди. Ол таңданып, неге коркканда жүрөгүмүз катты согады деп ойлады. Жауабын табуу үчүн Толагай кичирейип, денесинин ичине кирди. Ол дүрсүлдеп согуп турган жүрөктүн жанына келди. Нервтер аркылуу жылдам таралып жаткан сигналдарды байкап, оларды мийга дейин кадағалады. Мийдин кереңинде гипоталамус деп аталатын кичкентай аймак кауіпті сезип, шұғыл дабыл жиберген екен. Бұл хабар бүйрөктүн үстүндө орналаскан бүйрөкүстө бездерине жетти. Бир сәтте олар канга адреналин деп аталатын химиялык затты бөлдү. Адреналин бүкүл денеге кез тарады. Ол жүрөккө, өкпөгө және булшыгеттерге жетти. Жүрөк бурунгудан да жылдам әрі күчтүү согуп, дененин барлык бөлүгүнө оттөгүгө бай канды жеткизе баштады. Өкпөдө жиі тыныс алып, көбүрөөк оттөгү кабылдады. Булшыгеттер шийиргип, кыймылга дайын турду. Толагай мунун күрөс немесе кашуу реакциясы экенин түшүндү. Бул коркунуч немесе кауп кезинде агзанын автоматтуу жабабы. Сыртка кайта шыккан Толагай тагы да мактанычпен жымыйды.